98, 99, 100. Bir istepke. Байгелер коюлуп кызыктыруучу сыйлыктар болобу, өзүң эле шерине деле күрөшө бересиң. Мындайча айтканда каныбызда бар десек болот. Өзүнүн дагы тубаса шыгы бар болду. Турнирде болгондо эле ачкалар көп болосуң ошо. Биякта күрөш эле эмес, футболдун да медалдар бар. У этих пацанов годы проходят на мате. Тренера, тренировки, экипировка, трико и борцов. Айылда ушинтип эле ачып кире берет экенбиз, кире берели эми. Нуржигит. Одним из лучших невозможно в миг. Күрөш деген сүннөт да, пайгамбар өзү күрөшүптүр анан. Никто не потянет, пусть весь мир учат наши приемы, но в схватке наш вольник уйдет непобежденным. Легче стать чемпионом мира, чем войти в тройку в чемпионате Айылда России. башкыдай зал жок, айылда өзү 40 градус болуп атсу. Борись ради близких, но не ради капусты. Секен астын беле үйдө коюп. Эркин күрөш боюнча республикабыздын бир нече жолку чемпиону, жада калса эл аралык мелдештерде дагы байгелүү орундарды багындырып жүргөн Нуржигит инебиздин үйүнө келдик. Жергиликтүүлөрдүн айтымына дал ушул үйдө турат. Айылда ушинтип эле ачып кире берет экенбиз, кире берели эми. Нуржигит. Нуржигит, бул жакта үндөр чыгып атат. Кошуналарынын айтымында дал ушундай. Түштөн кийин күн жылганда кечке жуук мал жалды жайгарып коюп дегендей дене боюн жибитип машыгышат экен. Ошондой учурга туш болуп калдык окшойт. Ичине кирип көрөлү. Нуржигит. Мен Дүйшөналиев Нуржигит Нарыноо областынын Караштуу Атбаш районунун Ак Боюн айылында туулгам. 2008-жылы. Мен ушул кичинекейден эле эркин күрөшкө кызыгып келип, 3-классымда ушу залга келип анан чоң байкелер менен барып, 2-классымда бар анан кызыгып калып Атбашка барып көрүп. Анан кийинки жылы бар анан күрөшүп 2-месте алгам. Мен ошондон кийин эле кызыгып калдым. Эмнеге ошол эркин күрөш тандалды? Эркин күрөштө мына керек болсо бутка кирбей каласың, немем оюң чачырап кетет. Волникте каалаганыңды кыласың. Күрөш деген сүннөт да, пайгамбар өзү күрөшүптүр анан. Ошого күрөшүп калгам. Азыр айылыңарда качта машык атасың? Айылда машыккыдай зал жок. Айыл өзү 40 градус болуп атса, таң атпай. Түштө 30 болуп калат атка. Үйдө эле кылып коебуз. Хажымайна дегендерди. Анан соревнованияларда эле нарындагы тренерлерге барып, Улук Жолошбековдун тренери Бишагайга барып кылып турам. Зал жок болуп атат азыр. Ошого байланыштуу балдар дагы кичигирээк соревнованияларга барып, чоңдоруна жакшы эле жыйынтык көрсөтчүбү? Көргөзүп атышат, 1-2-3 утчат, анан кийинкилеринде аба тренировка жок болуп калып, утулуп калып атышат. Негизи жылга эле соревнование болот ошо. Областтык, райондук, республикалык, международный. Ошолордон месте алам, кээ биринен буйруп калган жерине. Буйрубай калса месте албай калам, ар кандай болот экен да. Doksan 98, 99, 100. Жүзгө чейин ушинтип тул койду турникке көтөрүүнүн эң оңой жолун айтайын. Эгерде сиздер 97ден баштап санап баштасаңыздар, 100гө оңой жетет экенсиңер. Бул жакта биздин жаныбызга ушу Нуржигиттин улуу агасы дагы ушул жол көрсөтүп, ушул спортко алып келген агасынын жанында турабыз. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кош келипсиз. Нуржигиттин ийгиликтери боюнча улуу агасы катары жол көрсөтүүчү катары сизге 1-2 ооз суроо берип кетели деп. Бул канча жашынан баштап спортко кызыга баштады? Жана мындай үйдөгүлөрдүн колдоосу, көз карашы кандай? Нуржигиттин спортко келүүсүнүн бирден бир себеби болуп, биз Нуржигиттин жашында, мындайча айтканда, мындан 5-6 жыл мурун айылда шартка байланыштуу бир ылдый жактагы байкебиздин үйүндө, ушул сыяктуу үйдө тренировка кылчубуз. Ошол жакта биз тренировка кылып атканда үйдө атамдар менен, үйдөгүлөр менен чоң конокко келип калыптыр. Кичинекейде болчу, ал кезде Нуржигит 2-3 класс болчу, точно билбейм. Ошол убакта айылдагы ошол Нуржигит курактуу балдар менен күрөшүп, ошол үйдүн ичинде зал деп коебуз, эми үйдүн ичинен күрөшүп. Ал деле ушундай үй беле, мындай дагы бирке шарттары бар. Мат деп айтабызбы, ошондойлор төшөлгөн үй беле. Чынын айтканда, шарты мындан дагы начарыраак болчу.
эски там болчу, эски тамда эски маттарды, эски коверлорду, эски килемдерди жайып тренировка кылчубуз. Күрөшкө шыгы биздин тайкелерим күрөшөт. Чоң международный турнирлерде, эл аралык турнирлерде катышып күрөшүп жүрүшөт. Ошол жактан мындайча айтканда каныбызда бар десек болот. Өзүнүн дагы тубаса шыгы бар Нуржигиттин. Көрүп турганыңыздардай эле, баамда байкап турганыңыздардай эле эшик абдан суук болуп кетти, кеч болуп кетти. Калган сөздү чай үстүндө сүйлөшөбүз. Нуржигиттин алгачкы машыктыруучусу же болбосо тренери биздин эле айылдын байкелери, бизден бир аз улуу байкелер эле машыктырып, биздин айылда кичинекей зал болсо дагы, залда шарт жок, залда шарт жок болсо дагы колдоо көргөзүп, бизге бир аз тренировка кылдыртып, өздөрүнүн билгендерибизге үйрөтүп, целый год, бир жыл бою эле толук бекер тренировка, аларга эч акча албастан тренировка кылдырышат балдарга. Алардын өздөрүнүн тиричиликтери бар дегендей. Ошол Нуржигиттин күрөшкө келип, күрөштө эң алгачкы ыкмаларын үйрөткөн Рахат байке, биздин эле айылдан Рахат байке, Айбек байке, Нурбек байкелерге ыраазычылык билдиребиз. Нуржигиттин алган медальдарын байгелерин санап отурсак көп экен. Бедели бийигирээк мелдештерден алгандарын эле тизип алып отурабыз. Ошо медальдардын жөнүндө айтып берсең. Медальдар Жакыныраак жүрөгүңө дегендей. Негизи биринчиси жакшы болот, анан бүт эле баары жагат, анан эмгекке келгенде. Анан ошо бүт эле баары жагат. Башында эң биринчи алган медаль болгон. Ушул көбүрөөк. Каяктан алдың эле? Тиги байкелер барарда эле анан мен да ээрчите башып, сен да күрөш деп. Райондук спартак. Райондук анан барып финалга чыгып, анан өзүбүздүн айылдагы эле чоң баладан утулуп калгам. Анан экинчи орун болгом. Ошо меттештерге барганда, эң биринчи жолу барганда неме болгон? Коркуп. Ошентип аттан финалга чыккам, ошондо экинчи месттен алып калгам. Андан кийин Акмойдо дагы бир турнир болгон. Ошондо күрөшкөндө дагы областтык, жок республиканский немеде экинчи жолу ошондо күрөшүп. Ошондо медальды алгам. Анан ошондо нарынага эле сурап калгам, ошо нарыга барып тренировка баштагам. Турнирде болгондо эле ачка эле көп болосуң ошо. Акча болсо абет алып бижесиң. Анан турнирлерде барганда эле болот кыскасы. Жалалабадка биринчи жолу ошо барганда 25 бала барганбыз бир степке. Ошондон Жалалабадка бир күнө жеткенбиз, ушу нарындан баштап. Айылдын жөнүндө да кыскача маалымат берсең. Айыл өтө чоң эмес, өтө кичик эмес. Орточо жакшы эле да. Канча түтүн экенин билесиңби? Бир 600дөй түтүн бар го. Негизи райондо мындай немелер, мелдештер көп эле. Райондо ай сайын өтүп турат. Негизи 21 айыл бар ошо. 21дин бир 10-15индей күрөшүшөт. Ошондо Баарында эле зал бар, Баарында эле зал бар. Неме кылып, черне кылып ай сайын алмашып. Ошо январда азыр Сайын мелдеш болуп турабы? Ошо байгелер коюлуп кызыктыруучу сыйлыктар болобу? Жөн эле шеринеде беле күрөшө бересиң? Жок, грамоталар болот. Кээде медальдарын коюшат, грамота, медаль. Кызыктыруучу сыйлыктар болот, бир ай сайын. 15 айылда. Абетин беришет. Ошо күн чын эле суук экен, ушундай кышында немен алек болгосуңар? Кышында көптөм алекте, кар үрөмөй, мал жайламай. Мал чарба менен эле. Айылда. Өзүң канча бир туугансың? Үйлөдө өзүм 6 бир тууганмын. Бүт баары эле эркек экен, ошондон кыз жок. Үчүнчүсү болом мен, үчүнчү. Менден улуу 2, менден кичүү 3. Ошонун канча оңор ушинтип спортко, күрөшкө кызыгасың? Үчөөбүз кызыгабыз негизи. Алар деле көп кызыкпайт да мендей. Алар районго, областка эле барышат. Айыл чын эле суук экенби? Айыл суук экен. Ушундай болот. Азыр да күн жылуураак экен. Көчө күн вообще болчу. Шамал болду, Жакында эле шамал болду, айлананга карабайт. Жакшы экен, жүрөм жылуураак жерге келемби? Ошентелик. Ааламга жол айылдан башталат. Алыскы Акмойын айылынан ааламга чемпиондукка аттанган Чыдамкай, Зирек, Ташбилек Нуржигиттин максаты элеттен чыгып, элинин намысын коргоп, күрөш дүйнөсүндө бийиктиктерди багындыруу. Ийгиликке жетүү үчүн шарт эмес, каалоо жана аракет керек экендигин далилдөө.